Нарушать эткен тозбойсуңарбы? Центрде карасаңар, кызылдан өтүп кетип атат, светофордон өтүп атышат. Сизге ряду Пешеход. Мероприятияны көрсөткөндөн кийин биз подряд каалаган машина тосуш керек, себеби Подряд, да? Азыр сизди токтотсок. Сиз да мунун айдоочусу? Жок. Бул машинанын. Азыр азыр. Иә. Бул машина айдоочусу мен эмес, меники кетти машина. Азыр тосуш керек, может, артынан бир нарушитель өтүп кетип калат, мас айдоочу өтүп барат, туурабы? Тозгуланда подряд. Мен бир аз көзөмөлдөп турайын да, кандай тосуп атасыңар. Кандай көзөмөлдөп? Сиз кимсиз көзөмөлдөп? Мен жарандык, жаранмын да. Кандай сиз? Болбойбу мен көзөмөлдөгөнгө? Сиз сөзүңүздү ойлоп. Жок, болбойбу мен көзөмөлдөгөнгө? Сиз эмне органдан? Жок, мен болбойбу көзөмөлдөгөнгө? Көзөмөлдөп, сиз алысыраак туруңуз, бизге мешать этпеңиз. Жок, сен эмне мешать этип атам? Эмне, мен Ар кандай суроолорду кармап атамбы же суроолорду бере бербеңиз анда. талашып атамбы? Анда алыс туруп. Конкретно эле көзөмөлдөйбүз. Жолдон алыс туруңуз сиз. А эмне, жолдо, эмне, жолдо турамбы? Көзөмөлдөп турган. Караколго силер бизге иштегени келдиңер, бизге кызмат кылганы келдиңер. Сизге да. А ошону биз көзөмөлдөйбүз, конкретно эле көзөмөлдөйбүз. Тартасыз. Жок, мен көзөмөлдөйбүз, кандай иштеп атат, көзөмөлдөйбүз. Тартасыз да, бир жолу айтып коеюн. Андан башка колуңузда эч нерсе келбейт. Көзөмөлдөйбүз, конкретно эле көзөмөлдөйбүз. Укугуңуз бар кандай? Кадимкидей эле. Кимге иштейсиңер силер, ким үчүн иштейсиңер? Эл үчүн. А мен элмин, ошон үчүн, түшүндүңүзбү? Пожалуйста, сиздер тартыңыздар, тура бериңиздер. Турабыз ошол. Бир аз алысыраак токтоп коюңуздар. Туруңуздар, биз иштейли. Бизге мешать этпеңиздер, хорошо? Иштегиле. Силер иштебейсиңер, силер кызмат кылгыла элгечи. Кызмат кылалы. Ошо. Иш жүзүндө, мыйзам негизинде иш алып баралы, все, бүттү. Конкретно кызмат кылгыла эл үчүн силер, а биз көзөмөлдөп турабыз ошону. Ошо алыс туруп алып көзөмөлдөйсүңөр, тартасыңар, тарта бергиле. Болду да, анан эмне, какой вопрос? Мына, достор, Каракол шаарына рейд келиптир, УПСМ. Мына экөө алдыбызда ээрчишип жүрөт, абайлаңыздар. Жол эрежени бузбаңыздар, жини келсе жаман, булар атып ийишет.